Андан кийин Нурмат Садыровдун «Торгоюм» деген ырды ушул жазган, музыкасын ушул киши жазган. Дагы толтура, Нурлан Насип «Эркелетсем» деген чоң эле сиздеги. Сандыктан дагы көп ыр жазып келишет го, ошолорду да жазып атам азыр. Ушулар жазат, бирок Нурлан аке көбүрөөк чыгат. Эми азыр Ильяс Абдыразаков сүйлөп. Чоң рахмат, ассаламу алейкум баарыңыздардын. Бүгүнкү ушул жерде айтылып аткан каалоо тилектер кабыл болсун, бактылуу болуңуздар, кармашып калыңыздар, кем болсун. Ошол баарыбызга ийгилик, калганы жалпы шоу бизнес өкүлдөрүнө. Рахмат, Ильяс аке, бар болуңуз. Бул киши деген, бул деген аялдардын, баягындай эмелердин, тамактардын амбассадору, баягындай эмелердин, тамактардын амбассадору, баардык аялдардын лицосу. Байкушум, көп алданган, көп алданып, көп банкрот болгон, көп байыган иши баары эле болуп жүрө берет. Мен ойлойм, ушул залда турган бул аксылыктар колдойт деген ишеничтемин. Аксылыктар, бир жарыңызчы, пожалуйста, а то мен эле жарып атам. Аксу сила! Азаматсыздар, бүгүн биздин маалада той, бүгүн биздин айылда майрам. Аксылыктар, келин кут болсун! Ылайым, Айганыш, Аксыга ак жолтой келин бол. Ошол биздин келинибиз деп биз сыймыктанар келин. Ой, чыкпай жүрүп алып бир чаап кеткен экенсиң, а? Жөн эле ырдап жүрөт деп менен далайлар сураган, экөөбүз сүйлөшөтмүз. Далайлар сураган, экөөбүз сүйлөшөтмүз. Жок, ай, дос деп го. Эмне иш кылат экенсиң, а? Анда албетте, концерткен барып тамаша, биз силердин экөөңөрдүн бир болушуңарды Аллахтан ар дайым сурачубуз. Экөөңөр бири бириңерге куюп койгондой ушундай бир төп келесиңер. Ылайым, бактыңар тоодой болсун. Аллахымдын сүйгөн пендеси болгула. Даражаңар бийик болсун, кадырыңар улук болсун, зоболоңор көтөрүлө берсин, чыгармачылыктын туу чокусун багындыргыла. Кыргызстандагы чыгармачылыктагы эң үлгүлүү чыгармачылык үй бүлө деген маамды алгыла. Кыргызстан, Аксы эли сиздер менен сыймыктана берсин, бар болгула. Кана, анда келин паша бир жүгүнүп кое бересизби? Бактылуу боло, бактылуу боло, сада болой, сада. Ай, рахмат. Мына Аксылык сүйлөдү, эми сизге ответка таластыктан. Баарыңар серьезно болду. Баарыбыздын жүрөгүбүздүн суусун алып койду. Бул киши кирип келгенде тып-тынч болуп калабыз. Биздин генералыбыз, шоу бизнестин атасы, келиңиз. Абдан кубанычтамын Зарлык менен Айганыштын бүгүнкү үйлөнүү түбөтүндө турганыма. Мен өзү качан үйлөнөсүңөр деп эң көп сураган мен болушум керек эле канча жылдардан бери. Бактылуу болгула, көп бала болгула, баатыр эне бол, Айганыш, баатыр ата бол. Чыгармачылыгына качан үйлөнөсүңөр деп эң көп сураган мен болушум керек эле канча жылдардан бери. Бактылуу болгула, көп бала болгула, баатыр эне бол. Сизге рахмат, барыбыз. Сонун аппарат эле сизге болсо жараптыр беле. Адик, бир эки адам чыдап берип коюңузчу. Адик, бул Адик тааныбасаңыз эле керек, бирок эме, шоу «Голос» деген проект бар, ошол жака барып келген, эч ким билбейт, бирок анан аябай таланттуу. Бул высокий тон менен баштап берсин. Ассаламу алейкум, жакшысыздарбы? Кандай, кол чаап коелу. Айганыш, силерди аябай жакшы көрөбүз. Бар болгула, бактылуу болгула. Экөөңөр издешпей табыштыңар. Экөөңөрдүн дагы мүнөзүңөр сонун, адамгерчилигиңерди айтып бүтө албайм. Силердин ата энеңерге рахмат, силер ушундай тарбия берип, ушинтип өстүргөн. Дагы жакшы дуэттер чыгарып, ийгиликтер жаратып жүрө бериңиздер. Дагы сүйлөйүн дедим эле, Бейнеке карап турат да. Бактылуу болгула, бактылуу болгула, бар болгула. Рахмат, Элзар. Айгерим эшимдин күйөөсү, келе. Ассаламу алейкум, кош келипсиңер, коноктор. Заке, бактылуу болгула. Эми бүгүндөн баштап жеңе дейин, э. Айганыч жеңе, бактылуу болуңуздар. Аллах Таала үйүңүздөргө береке берсин, бактылуу болгула. Быжырап балалуу болгула, э. Сиздерге көп жакшылыктарды каалайм. Закем экөөбүз эмне гана күндөрдү өткөрбөдүк, э. Анан, Заке, бактылуу бол, мен сени жакшы көрөм. Жеңе, бактылуу болгула.